Баягы адам баласыны кандай экенин билбейбиз да. Ооруп сыркап кала турган болсо, медресеге бардым, анан ооруп калды, мындай болду деген нерсе жалып болбош керек да. Оору эми Кудайдан келет да, медреседен келбейт да. Баарыбыз бар нерсе Алладан болот деп жүрөбүз да. Жакшылык да, пайда да, зыян да Алладанбы? Же пендеден болобу? Унчукпайсыздар го, а? Пендеден болот дегендер бар окшойт, адамдан болот да. Баары Алладан болот. Шунга жүзгө жүз ишенебизби? Ла илаха иллаллах деп атпайбыз, Алладан башка илах жок, сүйүнүчү, татыктуу зат жок, иллаллах жалгыз Алла деп атабыз. Бардык нерсе. Бардыгы кимден экен? Алладан экен. Пайда дагы, зыян дагы, жакшылык дагы, жамандык дагы. Пайда ата-энеден болуп, зыян бир душмандан эмес экен. Жамандык да, зыян да Кудай Тааладан келет экен. Ошого жүзгө жүз эмне кылышыбыз керек экен? Моюн сунушубуз керек экен. Набады ооруп сыркап кала турган болсо, балаңыз ооруп калды десе, неге менин балам ооруш керек эди? Менин балам соо барбады беле сизге деген нерсе болбош керек да. Мына жүгүрүп жүрүп өлүп калып атпайбызбы? Бул өлүм дагы. Бая бирөө айтат го, машинеден авария болуп өлүптүр деп. Ажал машинеде келди да, булчу. Ажал машинеде жетти. Негизи Азраил машиненин ичиге кирип алган баягы адамгачы. Ошол жерде уктатты, уктап калып өлдү, авария болуп кетти. Жок, күнү суу ошол жерде бүттү да, мынакычы. Бүттү, өлдү дедик да биз шу жердечи. Авариядан. Эгер уктабаганда булар соо калмагыла деп айтып атпайбызбы? Жок, олордун күнү ошол жерде экен да туугандар. Ошондо жакшы жашоо бар, бирок өлүмдүн кандай болушун сиз менен биз билбейт экенбиз да. Өлүмдүн да жакшысын сурашыбыз керек экен. Өлөр өлгүчө сиз менен биз дуа кылайлык. Аллахым омурубузга, рызкыбызга, ден соолугубузга береке бергин. Жаман өлүмдөн сактагын, Оору сыркоодон Алла өзүң алыс кылгын деп бар ушунга көнүп алдык го. Илгери дуа кылбасак, мына 1 жыл 2 жылдан бери ошого дуа өтүп алдык да. Аллахым биринчи эле болгон ден соолук бергин. Үй бүлөмө, бала чакама ден соолук бергин. Омурларын узун кылгын. Ошондой жаман оорулардан сактагын деп Кудайга 5 мал, 6 мал отурганда, чайда отурганда дуа кылганда ушу сурап калдык. Бул айтып атпайбы, Кудай Таала айтат, силер сурагыла, мен беремин деди. Силер дуа кылгыла, мен кабыл кыламын деди. Мына ошого бекем бололу туугандар. Ооруп сыркоо баарыбыздын башыбызда бар. Эгер ооруп нетип кала турган болсо, устаздарга жалып кылбаса, менин балам жакшы кетти эле, ушундай ооруп калыптыр деген нерсе болбош керек да. Мана шундай энди Аллах Таала оорудан өзү сактасын. Ар бир пендени оорудан жакшылык берсин баарыбызга. Баарыбыз жакшы максат менен, жакшы ниет менен келип отурабыз. Ниеттерибиз жакшы иншалла. Келечекте балдар